Мен ушу Гепаролитти Фаберликтин дарысы экен, бат экен. Өтө боор оору, өт оору, жүрөк оору, давленияны, сахарды өтө түшүрөт экен. Мурун бир экөөнү эле ичип, жакшы сезген эмесмин. Кийин алып кетип барып, катуу давление менен сахарым көтөрүлүп атты эле. Эртең менен экини, кечкурун экини ичип жаттым. Ошентип 5 күн ичтим. 5 күн ичкенден кийин алтынчы, жетинчи күндөрү кайра башым айланып, неме болду эле. Давлениямды, сахарымды неме кылсам, аябай түшүптүр. Түшүп кеткенден анан саар бирди ичем, кечкурун бирди ичем. Ушу ички орган, өткө, слезага, жанакы боор ооруга, жанакы панкреатитке жакшы экен. Оорду мындай, кандай десем, мындай өтө шишик немелерди мочить этип, төрт беш немеси, предмети бар экен. Ошо өтө жакшы таасир берет экен. Баягы өзүбүз ичкенибиз менен ошол дары чөптөрдү, олор бирин ичсек, бирин кошуп ичкенге туура келбейт экен. Ошондуктан муну нормальный, нормалдаштырып, бул немеге, пакетке салып коюптур. Ушунусу оң экен, алып ичиш керек экен. Азыр да беш штук алдым. Алла буйруса, ушул шыпа берсин. Бирок эң оңой, эң неме, жакшысы ушу Гепалайт экен. Гепалайт, ооба. Жакшы экен, рахмат силерге. Мына бешти алып кетип атам. Эже дагы беш штук товарын алып кетти, беш штук Гепалайтты. Мына жакшы неме болот экен, бешти алдым. Ооба.